Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутман кечиңиздер менен. Коомдук биринчи каналдын түз эфиринде сиздер ойордо саясий талкуулар программасын көрүп жатасыздар. Бул долбоор Коомдук телерадио корпорация тарабынан парламент менен шайлоочулардын ортосундагы кызматташтыкты байланышты жакындатуу максатында түзүлгөндүгүн белгилегибиз келет. Анткени парламенттик башкарууга өткөндөн бери экинчи жолку чакырылыш дал ушул формада Кыргызстандын башкаруу өңүтүндөгү өзүнүн олуттук адамын жасай алабы же жасай албайбы деген суроолордун тегерегинде талкуулар көп. Жана анын алкагында эле ушул ар бир жыл сайын, балким ар бир ай сайын парламентке келген партиялардын өкүлдөрү өздөрүнүн шайлоо алдындагы берген убадаларын кантип аткарып атат, канчалык деңгээлде аткарды, алардын шайлоо алдында түзгөн программалары жана элге сунуштаган программалык платформалары, ошондой эле берген убадалары реалдуулукка канчалык жакын деген суроолордун тегерегинде сөз кылгыбыз келет. Жана биз бул программанын алкагында ушул конкреттүү региондогу жасалган жумуштардын алкагында маселе көтөрөбүз. Бүгүн болсо биз Ысык Көл облусунда эфирге чыгуудабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, жана Боз Тери айылындагы Дордой Номад комплексинде байланыштабыз. Бүгүнкү биздин программабызга келген меймандар менен тааныштырып өтөйүн. КСДП фракциясынан Жогорку Кеңештин депутаты Нурбаев Абдувахап Мамад Расулович, Өнүгүү Прогресс фракциясынан Жогорку Кеңештин депутаты Узакбаев Абылкайыр Осмонбекович, Республика Атажурт фракциясынан Жогорку Кеңештин депутаты Исмаилова Аида Жекшенбаевна, ошондой эле коомдук ишмер Ак Жолтой Насирдинов ага катышууда. Саламатсыздарбы? Урматтуу катышуучулар, мен дагы бир жолу белгилеп кетейин, бул программада биз бүгүн биз кайсыл аймакта эфирге чыгып атсак, ошол аймакка көбүрөөк тийиштүү болгон маселелерге токтолсок, белгилей кете турган болсок, ошол шайлоо алдында кайсы партия конкреттүү региондун өнүгүү мүмкүнчүлүктөрүн кандай жол менен көрө алды жана ага жардам берүү үчүн эмнени сунуштады эле, мына ошол тегеректеги алкактагы иштерди кантип алып бардыңар деген суроого көбүрөөк басым жасайбыз. Жана биз адаттан тыш эркин форматтагы талкуу жүргүзгөнгө аракет кылабыз. Урматтуу катышуучулар жана телекөрүүчүлөр, ошондой эле мынакей облустун тургундары дагы келип катышууда. Сиздерге дагы мүмкүнчүлүк беребиз эркин микрофон иретинде. Сиздерден биз ушул парламенттин ишине жеке позицияңыздардан, балким конкреттүү фактыларга таяп бааңыздарды берип, суроо салып, пикир айтсаңыздар жакшы болот деп ойлойбуз. Анда эмесе, урматтуу катышуучулар, биз бүгүнкү программанын негизги бөлүгүнө өтөлү жана алгачкы бул долбоордогу салтка айланган суроо сиздердин партия Ысык Көл облусун өнүктүрүү жаатында өзүнүн шайлоо алдындагы программасында кайсы маселелерге басым жасаган жана ал программаларды канчалык деңгээлде бүгүн аткара алды, канчасын аткарып бүттү деген суроо. Социал демократтар фракциясы баштайт. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биздин партия шайлоо алдында КСДП партиясы эң биринчи Ысык Көл областы бизде негизинен Кыргызстанда туризм жаатында көбүрөөк өнүгүп, ушул жакта потенциалы бар деп ушунун алдында программага атайын пункттарды киргизген болчубуз, туризмди өнүктүрөбүз деп. Ушунун негизинде биз 2-1 мыйзам кабыл алдык. Биринчиси бул визасыз режим бизде 2020 жылы 45 мамлекетке чейин болуп алып бүтмөк. Ошолун мыйзам долбоорун биз 2025 жылга чейин кылып 45 мамлекетке дагы 7 мамлекетти кошуп 52 мамлекеттин жарандары Кыргызстанга 60 күнгө визасыз келе алат деген мыйзам долбоорун кабыл алдык. Президент кол койду, бул мыйзам долбоорун күчүнө кирди, иштеп атат. Буюрса мунун натыйжасы жыйынтыгы эң биринчи ушул Ысык Көл областы көрөт деген ниеттебиз. Авторы биздин фракция Дастан Бекешев биздин коллегабыз болгон. Экинчи чоң мыйзам бул 2003 жылдан бери талкуу болуп, бирок кабыл бул аба кодексине өзгөртүү киргизип ачык асман саясатын кабыл алдык. Бул жерде дагы эң биринчи Кыргызстанга сырттан келе турган баягы учактардын рейстерин көбөйтүү. Анткени буга чейин Кыргызстанга көптөгөн туристтер, көптөгөн инвесторлор келе албайт эле, анткени бизге түз рейс жок болуп, же Москва аркылуу же Стамбул аркылуу гана келет, башка жак жок болгон, анан бизде билеттер да кымбат болгон. Биз бул маселе 2003 жылы көтөрүлүп, бирок ошондой ар кандай каршылаштар, монополисттер, башкалар каршы туруп чоң тоскоолдук болуп келген экен. Ушул сазыкта мына мен өзүм да ошо мыйзамдын долбоорунун автору болом, бирок мен менен дагы ошо бир 20 депутат автор болгон. Ошо мыйзамды биз кабыл алдык, президент быйыл январь айында кол койду. Буюрса өкмөткө 6 ай убагында тапшырма берилген.
Ушул мыйзам чегинде өзү өкмөт өз укуктук ченемдик нормаларын иштеп чыгуу боюнча. Биз бул көзөмөлдө турат, июнь айында ушул 6 ай срок бүтөт, өкмөт иштеп, азырына жаңы рейстер ачылып атат буюрса. Эң биринчи рейстер бул Алматы менен кошумча рейстер чыкты, азыр Корея менен сүйлөшүп болуп атат, Шаржа менен сүйлөшүп болуп атат. Дагы ушундай бул иштер башталды, буюрса бул дагы буюрса ушул туризм дөнүктүрүүгө чоң салым кошот деген үмүттөбүз. Биринчиден ушул эфирге чакырганыңызга чоң рахматымды айтам. Саламатсыздарбы? Биздин фракцияда 3 депутатыбыз бар. Бул депутаттар ушул көл аймагынан шайланган. Анан биздин убадалардын арасында дагы ошо туризмди өнүктүрүү боюнча убадабыз бар. Анан жанакы экология боюнча биздин депутатыбыз Экмат Байпакбаев экология боюнча так ушул көлдүн экологиясы боюнча бир нече мыйзамды пакеттеп азыр пакет ошо мыйзам пакеттерин жасап атат. Анан ошону чыгарганы биз уже даяр болду. Эми сентябрь айында бул мыйзамдар чыгат. Бул жанакы эле суу тазалоочу тутумдар боюнча мыйзам. Анан жанакы полиэтиленовый пакеттерди ушул көлгө алып кирүүгө тыюу боюнча мыйзам. Анан биздин депутатыбыз Максат Сабиров ушул көлдүн жээгинден бир 300 метрлик арада курулушка тыюу салуу боюнча мыйзам чыгарылган. Бирок депутаттар колдогон жок да бул мыйзамдычы. Анан биздин өзүбүздүн жеке элдерге убада кылган моменттерибиз бар. Мисалы мен болсо Бишкектен шайланганмын негизи. Бирок мына көл аймагында аябай эле көп иш чара жасап атам азыркы кадери. Анан биздин мен эң негизги азыр иштеп аткан маселелер бул социалдык маселе болуп атат да. Анан мыйзамдардан сырткары мына бизде ушул глобалдык анан локалдык бир кайрылуулар бар элденчи. Глобалдык бул жанакы эле кумтор маселеси, ошол эле суу тазалоочу тутумдар боюнча таза суу маселелери. Анан элдер бизге өзүлөр жеке кайрылууларды көп эле жиберет да. Ошо боюнча биз аябай эле көп иш чара жүргүзүп атабыз азыр. Өнүгүү прогресс фракциясы. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу студент катышуучулары. Биринчиден мен көлдүк болгондон кийин кош келиңиздер демек мен. Касиеттүү ысык көлүбүздүн жээгинде жакшы, абдан жакшы уюштурулган экен. Мен өзүм Өнүгүү прогресс фракциясынан депутат болуп шайлангам, Жетөгөз районунан шайлангам. Албетте сиз баягы суроону бергенде ошол шайлоо алдындагы 30 күндүк күндөр кандай өткөнүн, элдерге биз ар бир айылдарга келип эмне деген убадаларды бергенибиз азыр эске түшүп атат. Өзүңүздөр билесиздер, Жетөгөз районунда эң чоң айылдар Башкондо айылынан баштап эң кичине айыл Зеленый Гай деген айыл бар, 20 эле түшүнүп жашайт. Ошолор ар бир айылдардын маселесин мен азыр жүрөгүмдө эсимде турат да. Бул жеке меники. Ал болсо жалпы фракциянын иши боюнча өзүңүздөр билесиздер, Өнүгүү прогресс фракциясы бул негизинен башынан эле ушул айыл чарбасы багытында фракция түзүлгөн. Ошондуктан биз айыл чарбасын эң биринчи биз Кыргызстан боюнча МТСтерди ачабыз деп биз убада бергенбиз. Ошол убаданын алкагында азыр ар бир 453 айыл өкмөт болсо ошонун дээрлик баардыгында МТСтер ачылды. Эмне себептен? Себеби ошол мен өзүм айыл өкмөттүн башчысы болуп иштегем. Ар бир айыл өкмөттүн башчысын прокуратура келип эле текшерип турчу. Себеби ал алдында техника алганга мүмкүнчүлүгү жок болчу, уруксат жок болчу. Ошондуктан биз барып ошондон баштадык дагы. Ошондо өкмөт Темир Сариев болчу өкмөттүн башчысы. Ошол Темир Сариевдин буйругу менен ошол эң жакшы буйрук болду. Азыр мына кудай буюрса ар бир айыл өкмөтүндөр да ушундай МТСтер ачылып элге кызмат кылып атат. Экинчи маселе биз барганда эле ошол фракциянын ишинде караганбыз камсыздандыруу боюнча. Автоуналарды камсыздандыруу боюнча маселени караганбыз. Аны дагы жылдырып биз мүмкүнчүлүк бердик. Оңурулду автоуналарды айдаганга жана таксисттерге дегенди камсыздан бул тоскоолдуктар болчу. Аны дагы фракцияда карап, аны дагы мөөнөтүн узарттык. Ошондой эле жеке менчик үйлөрдү камсыздандыруу боюнча дагы ушунда биз караттык. Узарды бул мөөнөттөр узарып азыр иштеп жатат. Пособие маселеси боюнча айыл жергесиндеги өзүңүздөр билесиздер, баягы пенсиялардын ата энесинин пенсиясын дагы кошуп ошо пособиялар чыгарба, үйүндөгү машина, холодильник, телевизордун баарын эске алып ошонун баарын пособие чыкпай аткандыктан биз ошону дагы фракциянын атынан демилге кылып көрсөтүп анан мына азыр буюрса ошол иштеп мыйзам кабыл алынып
бұл шо пособие жатыны штататта. Ал эми жалпы Ысык Көл областында бойынша мүнөмүз көлдүк болгондан кийин биринчи көлдөгү биздин эң негизги маселебиз айыл чарбасы, туризм. Бул ушул эки тармакты өнүктүрсүн, албетте биринчи биз жол тармагы. Ушул жолду Ысык Көл областынын ТРТ жол кандай өнүгүш керек, ушул боюнча биз азыр көчө иштеп жатабыз. Буюрса бул боюнча иштер бар. Рахмат. Ал Жолтойга, коомдук ишмер катарында Ысык Көл облусунун калкынын атынан биздин талкуубузга катышып атасыз. Сиздин баамыңызда жогоруда айтылган сөздөр канчалык биринчиден чындыкка туура келет, экинчиден канчалык деңгээлде шайлоо алдындагы калк уккан убадалардын базасына татыйт. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына биз урматтуу депутаттардын жогоруда айтып кеткен койгон маселелердин баарын уктук. Эми бүгүн айта турган маселе бул көл өрөөндө болсо. Берип койсоңуз. Өчүрүп коюңуздар. Көл өрөөндө өзүңүздөр билесиздер, бул негизги тармак бул туризм болот. Туризмге бул баардык эле ушул айыл чарбасы дагы бөлөк баардык тармактын баары тең ушул туризмге иштеш керек болчу да. Бүгүнкү күндө алып көрсөк, бул депутаттар айтып кеткен жасап аткан иштер кине жетишсиздирээк. Көп маселелерди биз депутаттар шайланып атканда көп маселелерди койгонбуз. Биринчиден бул туристтерди бир жакшылап кабыл алыш үчүн аларды мындай бир жакшы шартта аларды келип тозуп алыш үчүн биз биринчиден бул айыл чарбасын оңдоп анын ичинен бул кайра иштетүү мекемелерин ушул көл өрөөнө иштетсек бул туристтерди бир жакшылап тейлөөгө абдан жакшы болот эле. Экинчиден элдин турмушу да оңолот эле, жумуш менен да камсыз болот эле. Анан бирок алда иш болгон жери жок. Көлдө бүгүнкү күндө мындай бир көзгө көрүнүктүү бир кайра иштетүү деген мындай бир айыл чарбасынын продукциялары кайра иштетүү деген жок. Бул кайра иштетүү деген эмне? Мен айтаар элем, жанагы бизде мөмө жемиш бактарын жана консервировать этип, же болбосо алардын баарын тең жанагы компотко айлантып, же ар кандай нерселерге мындай кылып туруп бир жакшы иштетип алып туруп туристтерге бере турган болсок, биз аларды тейлөө тармагындагы жанагы алардын тейлөөнүн деңгээлин бийигирээк көтөрүп, анан аларды тартканга да жакшы болот эле. Экинчи маселебиз, биз айтып жүрөбүз, мына касиеттүү көлүбүздүн экологиясы деп атабыз. Экологияны мына айтып кетишти урматтуу депутаттар, ушуну коюп атабыз дейт, бирок койгон мына 25 жылдан бери ушул маселе коюлуп келатат. Экология маселеси. Экология маселеси коюлуп келген менен такыр чечилген жери жок. Өзгөчө мына айтып келатат, көлдү сакташыбыз керек, тигиндей кылышыбыз керек, мындай кылышыбыз керек деп. Көлдү эгерде биз канализационный система курмайынча көл жээгинде өзгөчө корумдодон баштап тамчыга чейин өзүңүздөр билесиздер, айылдын баары тең көлгө эң жакын жайланышкан. Грунт гравийный песчаный. Ошол жердеги айылдагылардын баары тең 100% выгранный яма казып алып эле анан ошол жерге болгон нерсени таркындылардын баары акырын жерге түшүп атат, жерден бир убакта көлгө кетип калышы мүмкүн. Бул болсо эң негизги маселенин бири. Бул маселе чечилбей келатат. А сиздин пикириңизде парламентке шайланып келген фракциялык өкүлчүлүгү болгон партиялар Ысык Көл аймагы боюнча маселелерди көтөргөндө шайлоо алдында канчалык деңгээлде реалдуулукка жакын кылган жана канчалык принципиалдуу маселелер көтөрүлгөн? Эми маселелер көп эле маселелер көтөргөн. Ушул эле экология маселеси, жол маселеси жана кайра иштетүү маселеси жана айтып атабыз ар кандай жана туризмди өнүктүрөбүз деп. Туризм деген бул өзүңүздөр билесиздер, бул экономиканын приоритетный бир тармагы да. Эгерде туризмди жакшылап өстүрө турган болсок, биз аябагандай көп доход алып, экинчиден канча киши жумуш менен камсыз болот эле. И ошол эле учурда биз туризмдиде иштеп аткан элдерди ушул жерде кабыл алып аткан элдерди бир жогорку деңгээлде кабыл алат элек. Ажолтойго, жалпысынан алганда негизинен проблеманы түшүнүшкөн, көрө билишкен, айтышкан ошону, э? Бирок изилдөөлөр боюнча мындай деген белгилеп атышат да, мына негизинен баардык партиялар Балыкчыда логистикалык борбор түзүш керек дегенди көп айтышкан дейт партиялар. Ысык Көл Шакекче жолу салынышы керек деген маселеге да баардыгы токтолушкан. Туризмди өнүктүрүү керек деген маселе айтылган, айыл чарбаны өнүктүрүш керек деген маселе айтылган жана экологияны сакташ керек деген маселе айтылган. Бирок конкреттүү кандай кадамдар менен деген суроого эч ким жооп берген эмес деп аналитиктер, эксперттер белгилешкен. Эмне үчүн мындай деп айтылат? Сизден баштайлы.
Башында убада жаратканда конкреттүү айтылбаса, бирок иш жүзүндө конкреттүү болуп ошол мен ойлойм, биз аба кодексине өзгөрт киргизген нерсе менен жооп бере алдык. Анткени бул жерде ошол аба мыйзам кабыл алгандан кийин өкмөт иштеп атат. Бишкек, Ош жана бул тамчы аэропортторун дүйнөдөгү эң алдыңкы аэропорт башкарган компанияга башкарууга берүү боюнча. Анткени негизинде аэропортту биздин өзүбүздүн жергиликтүү өкмөт өкүлдөрү биз ошо өзүбүздүкүлөр башкарганда аларга ишенимиз жок экен чоң компаниялардан. Эгер ошол дүйнөдөгү эң алдын компанияларга биз берсек башкарууга 10 жыл 15 жылга алар өздөрү акча жумшашат, аэропортту оңдошот, реконструкция кылышат, анан башкарып ошондо алар өздөрү да чоң-чоң компаниялар чакыра алат. Ушунун үстүндө өкмөт алдында атайын комиссия иштеп атат. Биринчи вице премьер-министр Воронов комиссиянын төрагасы, мен да ошо комиссиядамын. Азыркы убакта эки вариант боюнча иштеп атат. Биринчиси бул Ош тамчы Нарын аэропортун Азия өнүктүрүү банкына берүү, Бишкек, Жалабат, Баткен аэропортун Дүйнөлүк банкка берүү. Алар өздөрү изилдеп, өздөрү ТО жасап, өздөрү эл аралык деңгээлде конкурс өткөзөт. Анан конкурс ачык болот дагы дүйнөдөгү эң алдыңкы иштеткен компаниялар келип конкурска катышып өздөрү шарттары менен алат. Ошондо өкмөт шарт коет. Мынанча жыл иштетесин, бирок ушунча акча жумшап оңдойсун, рейстерди көбөйтөсүн деп. Ошого макул болгон компаниялар келет. Кызыктар компаниялар бар азыр. Мисалы үчүн мына кече жакын деле Мюнхен аэропорту кызып атат Германиядан Бишкек аэропорт боюнча. А биз ошо Ош менен Бишкекке кызыккандарга сөзсүз региондон бир эки аэропорт кошуп берели деп атабыз. Ош менен Бишкек эле өнүкпөй, ошол Баткен, Нарын, Көл, Жалабат аэропорттору өнүксүн депчи. Мен ойлойм, ушул буйруса быйылкы жылы биз ушул тумушка ашырып алсак, эндиги жылдан баштап туристтердин потогу сөзсүз көбөйөт деп. Ушул эле туризм жаатындагы сиздер конкреттештерге маселеге токтололу, балким эсиңизден чыгып кеткендир. Аксуу районундагы инфраструктуралык мүмкүнчүлүктөрдү бекемдеш керек жана ушул эле райондо бир нече тоо лыжа базаларын түзүү мүмкүнчүлүгүн колго алышыбыз керек жана жасашыбыз керек деген убадаңыздар бар экен. Канчалык деңгээлде аткарылды? Менчи бул баягы аткарыла элек го ага. Демек жасалбай турган нерсе айтылганбы же кандай? Эми дагы убакыт бар, эми негизги нерсе бул жерде республикалык бюджеттин мүмкүнчүлүгү жок, бирок биз децентралдаштуу саясатын жүргүзүүгө өтүшүбүз керек. Азыр биринчи кадамдар башталды. Мүмкүн болсо бийликти, мүмкүнчүлүктү, укукту жергиликтүү органдарга бериш керек, салыкты да ошолорго калтырыш керек. Мына быйыл биринчи кадам катары баягы подоходный салык деп коебуз, ошондон мурун 50% жергиликтүү органга, 50% республикалык бюджетке келсе 70% кала баштады. Кичине көбөйдү. Бирок биз муну 100% жеткириш керек. Мына ушундай шарт түзүп берсек, ошондо жергиликтүү башкаруу органдары өздөрү ушмасын деп чече баштайт. Республикада жүрт фракциясында. Мына биздин мына сиз азыр атап кеттиңиз жанакы жалпы маселелердичи, анан биздин негизги функциябыздын бири бул мыйзамдардын көзөмөлдөө функциясы да. Ошондуктан мына биз ушул депутат болуп келип бизге мына жеке кайрылуулар көп түштү да. Себеби мына биздин иш чараларыбыз бул иш чараларыбыздын негизи бул элдердин кайрылуулары да. Ошондуктан мына мисалы мен өзүм жөнүндө айтып кетейин. Өйдө айтып кеткенмин, мен Бишкек шаардан депутат болгонмун, бирок мына элдин кайрылуулары боюнча мен ушул көлгө жардам берип калдым да. Жетөгүз районуна, Жетөгүз айыл өкмөттөрүнө, Липинка айыл өкмөттөрүнө. Анан мына мен жасаган иштердин арасында бул таза суу чыгарып бердик жанакы Липинка айылына. Ассалон фонду менен кошулуп, анан бир нече мектептерге компьютер камсыздоо кылып бердим. Анткени мына биз айтып атабыз го, азыр санариптештирүү жанакы жана региондорду өнүктүрүү жылы депчи. Ошондуктан ушул ушундай айтылып калыптыр. Ушунун алкагында ушундай бир мен өзүмдүн иш чараларым ушул райондордо болду да. Анан мына азыр айтып кетейин, жалпы кумтор боюнча дагы кайрылуулар көп болду. Анткени мына ошол эле Жетөгүз районунда биз нече айыл өкмөттөрү кайрылганда магачы 5117 гектарды жанакы жайыт жерлерди кумтор күчкө салып, биздин өкмөтүбүз күчкө салып ошону жанакы кумторго отвод кылып бергиле депчи. Ошо боюнча бир нече жыл бир жылча иштедим ошо боюнчачы, бирок өкмөт менен сүйлөшүү дагы болду.
Эмне үчүн ушундай болуп атат? Сиздер анда жанакы өнүктүрүү фонддон каражат жетпей атат бул айылдаргачы, айыл өкмөттөрүнө. Ошондуктан бир мындай разовый бир помощь эмес, мындай жыл сайын ушуларга жардам берип тургула депчи. Бул кырдаалга жараша жасалган кадам го? Бирок өкмөт өз ишин өзү жасап алышты. Буларга күчкө салып, булар болсо жанакы соглашенияларды жазып берди да. Анан биз мен сурайын дегеним, бул кырдаалга жараша көтөрүлгөн демилгеби же болбосо партиянын башынан бери келаткан принцип? Жок, бул кырдаалга жараша көтөрүлгөн. Анда мен сизге программалык негиздеги суроодон бир түз атайын. Биз 24 жылдан бери темир жол жөнүндө сөз кылып келатабыз, бирок эч нерсе курган жокпуз дептир сиздер. Биз шайланып келе турган болсок, түндүк менен түштүктү бириктире турган темир жолду курабыз. Бардык туристтер темир жол аркылуу Ысык Көл аймагына агыла тургандай шарт түзөбүз. Туризм Ысык Көлдү гүлдөтө турган тармакка айланат дептир сиздер. Канча кадам жасалды? Темир жол боюнча биздин эле партия эмес, бир нече партиялардын өкүлдөрү айтып кеткен. Бирок мен билгенимче темир жол боюнча иш чара жүргүзө элек. Өнүгүү прогресс процесс. Эми бир аз убактыңыздарды көбүрөөк алып коет окшойм. Мен өзүм көлдүк болгондон кийин бул маселелерге абдан кечирим сурайм. Мен көлдүкмүн деп айтпаңыз. Себеби Кыргызстанда депутат, Кыргызстанда депутат, бардык жерде депутат. Жок, бүгүнкү тема бул көл маселеси болуп аткандан кийин сиз дагы логистика, экология жөнүндө маселе. Мен депутат катары десеңиз көбүрөөк жараша. Макул, депутат катары логистика жөнүндө. Мына сиз айтып кеттиңиз, Балыкчы шаарында логистика курулмак деп курулган. 3 жылдан бери ушул логистика иштебей турат. Ал жерге 2,5 миң тонна мөмө жемиш сактасак болот. Мына 2,5 тоннадан азыр иштебей турат да. Себеби эмнеде? Андай логистикалардан дагы биздин Ысык Көл районунда дагы, Жетөгөз районунда, Караколдо андай борборлор бар, бирок иштебей турат. Негизги себеби биз ошол логистикага сактаган мөмө жемиштерибизди сактап, анан аны рынокко, базарга апарга жолдорун иштеп таппаптырбыз. Жок экен. Ошол себептен бул шоу иштеп атабыз азыр. Эми бул чоң маселе. Мен убакыт келген болсо шашпай айтып бермекмин. Ошондуктан бул логистика орнотулду, иштеп атат. Сиз айттыңыз жана лыжа кластери депчи. Ооба, туура иштемек, бирок азыр бир мүчүлүштүгү бар экен. Лыжа боюнча биз мына жолдон да сүйлөшүп келдик. Бизде кластер мыйзамы жок экен. Кластер мыйзамы эмне? Лыжный кластерде бизде Ысык Көл областында 7 жерге лыжный кластер уюштурсак болот. Мына бизде эле Каракол шаарындагы каприз азыр Каракол шаарын өнүктүрүү деп айтып койсок болот. Ал ачыла элек болсо Каракол шаарында бир гостиница жок болсо, азыр Каракол шаарында 130 гостиница иштеп атат. Демек өнүктүрүшүбүз керек да. Инфраструктураны өнүктүрүшүбүз керек. Мына Каракол шаарында аэропорт. Эгерде биз ушул кластер мыйзамын кабыл алып алсак, бул азыр коомдугуда талкуудан өтүп азыр мыйзам каралып атат. Анда биз кандай кылабыз? Анда мисалы үчүн мына Кумтөрдү айталы. Кумтөрдөн төлөгөн налогторду биз өкмөткө төгүп, андан кайра биз суроп алып, анан биз жол жасайлы, суу чыгаралы, анан тиги бу деп көптөгөн маселелерди айтып атабыз да. Ошо биз кластер мыйзамы кабыл алсак, анда биз ошол лыжный база кургандар ошол мыйзам чегинде ошол алдын ала төлөчү налогтордун эсебинен биздин айыл ичиндеги, шаар ичиндеги инфраструктуранын баарын, ошол суу, жол, аэропорт жана башкалардын баарын ошол негизинде чечебиз. То есть биз ошол лыжный кластерди иштеш үчүн кластер мыйзамын кабыл алышыбыз керек. Экология боюнча мына сизге азыр айтып кетти, ошол мыйзамга да мен кошулуп атам. Өзүңүздөр билесиздер, Балыкчы шаарына кирип келатканда эле бизди Кыргызстандын желеги тозуп албай, жанагы салафанный пакеттер жабышкан, сыганакка жабышкан, ал жакта желектер тозулат. Эмне себептен? Мына биз азыр бир Грузияда жана башка мамлекеттерде ушундай болуп атат. Кыргызстандагы 7 областтын ичинен биринчи жолу эксперимент катары Ысык Көл областында такыр тыюу салынганга биз мыйзам долбоору менен чогуу иштеш атабыз. Ал эмне мыйзам? Ал ушул Ысык Көл областына киргенде ошо салафандык пакетти биз пайдаланбайбыз. Кантип маселени чечишибиз керек? Демек биз бул маселени чечиш үчүн анда биз кагаздан чыгарылган кагаз пакеттерди чыгарышыбыз керек. Альтернатив жолу, экинчи жолу мына Европада азыр ушул мыйзам иштеп кабылданып 2023 жылдан баштап күчүнө кирет. Бул баягы мурдагы көп пайдаланып жүргөн сеткалар пайдаланылат деп. Кыскасы айтканда ушундай бир жолдор азыр бар, бирок өтө бул оор, анан убакытты талап кылган иш экен. Бирок биз ушулга барабыз. Ушулга барабыз. Мына көлдүн үстү таза көрүнгөн менен мына өткөндө көрсөттү, биз кирип чыгып атабыз, жээгин тазалайбыз. А түйүндө кандай нерселер болот? Ошо көлдүн түйүнө биз таштанылар кайдан келип атат? Алыс жакта бизде сайлардан келип атат да. Бул биринчиден. Экинчи дагы айтып кетейин нерсем, ар бир адам өзүбүз. Өзүбүз тазалыктан башташыбыз керек. Дайыр мыйзам кабыл алынбай тилекке каршы, өздөр билесиздер, көлдүн жээгинен мурда
300 метр болсо, андан кийин мыйзам болуп 100 метрге чейин тыюу салынган. Кийинки мына Сабиров сунуштап мыйзам долбоорун бөлүнгөнүнө 500 метрге чейин сунушталган мыйзам долбоору тилекке каршы өткөн жок. Бирок ал өтпөсө деле биз көлдүн жээгинен баштап биз кайсы бир аралдын баарын көлдүн жээгин биз сактаган аракетлешиш керек. Ал үчүн ар бир келген конок дагы бизден баштап негизин түшүндүгү окшойт. Сизге дагы конкреттүүрөөк суроо берейин программага байланышкан. Каракол шаарындагы жолугушууда Өнүгүү Прогресс партиясынын өкүлдөрү айткан сөздөрдөн. Эгерде биздин партиянын талапкерлери парламентке өтсө, республикада заводдор жана жүздөгөн жумуш ордуларынын пайда болушуна биз кепилдик беребиз дейт. Эки жылдын арасында биз 10 миңге чейинки жумуш ордун камсыздайбыз деп сиздер. Эгерде аймактар боюнча бөлүп карай турган болсок, анда 1300 орун ар бир регионго тийиштүү болуш керек экен. Ысык Көл аймагында ошончо орун түзүлдүбү? Түзүлдү. Эмненин эсебинен? Мен экранды карап туруп айта алам. Биринчи жана биз түзүп аткан түзгөн МТС-тердин ичинен ар бир МТС-терде иштегендердин баары эмгек акы алат. Бул биринчиден. Экинчиден биз эми Ысык Көл областындагы завод фабрикаларынын эсебинен айтыңыз да сиз. Заводдордун мына картошка маселесин айталы. Ошо картошка маселеси быйыл абдан курч болуп министрдин кызматтан кеткенде ошо байланыштырып байланыштырып атабыз. Буга биз өзүбүз негизи даяр эмес экенбиз. Картошка иштеткенге биздин заводубуз бар экен. Бирок аны иштеткенге болбойт экен. Себеби эмнеде? Себеби ал биз өндүрүп аткан картошканын крахмалы чыгарганга, ошо чипс чыгарганга жарабайт экен. Демек буга да биз өзүбүз даярдыгыбызды көрсөтө алган жокпуз чындыгында. А заводду куруш ким күнөөлүү болуп калды ошондо? Эми күнөөнү издеш кыйын. Күнөөнү издеш кыйын. Биз өзүбүздүн ушуга биз даярдыгыбыз жок экенин айтсак болот да. Сиздин баамыңыз. Акыбалды кандай деп баалоого болот? Чынында эле биз жасай ала турган жумушту убада кылган депутаттарды баамдап, талдап, тандап шайлаганбызбы же бүгүн кандай баа берсе болот? Эми депутаттар, урматтуу депутаттар айтып кеткен азыркы маселелер, көтөргөн маселелер бул биздин көл үчүн жетишсиз. Абдан жетишсиз. Бул мындан бөлөк дагы абдан жогорку деңгээлдеги ушул негизги ушул жасай турган жумуштар көп. Ошондой Акжолтой ага, кайсы бир деңгээлде сезилип атса дагы ошону айталы. Кайсы бир деңгээлде сезилип атса дагы. Эми чындыгын айтып коюш керек. Бул жерде элдер деле отурат. Биз эгерде биз бөлөк туура эмес айтып койсок, элдер деле айтат, эртең туура эмес айтты деп. Мындай деле көлдө анчалык деле мындай сезилген жери жок. Эмен ушул депутаттар ушуну алып келип жасап, же ушул маселелерди көтөргөн маселелердин баары тең эле жасалып калды деген маселе аз эле. Элдим деле бул жердеги элдер деле айтат. Анан бизде негизинен жасай турган жумуштар көлдө аябай көп. Биринчи орунчуда мындай бир бат жасала турган, келечекте жасала турган жумушту деп мындай бөлө турган болсок, бүгүнкү күнгө эң керектүү жумуштар жасалганын биз байкай элекпиз азыр. Парламенттен эмне талап кылды да ошол сиз айтып аткан көйгөйлүү маселелерди чечүүдө? Сөзсүз түрдө депутаттар келип жанагынтип салафандарды териш керекпи? Бактар кыйылган бактардын жанына туруп кайтарыш керекпи? Эмне кандай жардам керек? Эми негизи мен андай болбош керек. Мен жана айтып кеткендей бир жакшынакай мыйзамдарды чыгарып берип депутаттар ошону көзөмөл кылып аткаруу бийлигине мындай бир таасирин тийгизип жер жерлерде болсун, өр жакта болбосун ошону жакшылап контролду калып анан өз убагында бүтүрүшүнө бир жакшынакай бир эме кылып берсе, контрол жүргүзүп берсе депутаттар жакшы мыйзам алып туруп. Күтүү бойдон турат азыр, э? Анан ошол именно ошол мыйзамды кабыл аларда биз айтабыз да, кээ бир мыйзамдарды эртең кабыл алса болот, кээ бир мыйзамдарды бүгүн эле кабыл алса болот. Ошол кээ бир мыйзамдарды кечиктирбей кабыл алып, өз убагында анан аткаруу бийликтерине жеткирип, ошону контролду калса мына депутаттардын мындай эмеси жакшы болот эле дейм да, ишмердүүлүгү. Натыйжасы ишинин. Натыйжасы. Өзүңүздөр кандай ойлойсуздар? Кыскараак айтканда. Эми бул жерде туура депутаттар ошо өкмөт түзөт, бирок бул жерде өкмөттүн дагы көп кемчилиги бар да, азыркы өкмөттүн. Азыркы өкмөт эң алсыз өкмөттөрдүн бири болуп атат. Мисалы үчүн мына президент быйылкы жылды региондорду өнүктүрүү жана цифровизация деп жарыялады. А биз депутаттар тобу былтыркы жылы мыйзам долбоорун жазганбыз. Региондорго интернетти жеткизиш үчүн жайып баягы кээ бир жерлерди жайыттарды трансформация кылбай эле ошол байланыш операторлоруна антеннасын койгону уруксат берели деп. Анткени ошо антеннаны коюш үчүн 20 метр квадратка уруксат алыш үчүн 2 жыл убакыт кетет экен. Мына биз ошо мыйзам долбоорун өткөрүш үчүн өкмөттөн 1 жыл күттүк токтомун. Анткени өкмөт өзү токтом бермесе мыйзам өтпөйт.
акыр премьер-министр кайрылатып алдык, ошондо дагы өкмөт өкүлдөрү каршы анткени жайыт мага керек дейт. Жайыт кучактап жатса берле анда. Абдылкап ага, арызданбай туруп эле айтсак да, парламент жогоруда мыйзам кабыл алуу мыйзамдар бар. Бирок өкмөт ошону аткара албагандагы жагы бар да. Туура эми биз жогорку кеңеш эле күнөөлүү эмес деп айтпайбы? Жогорку кеңеште күнөө бар, бирок өкмөттүн да ошончолук деңгээлде күнөөлүү бар да, күнөөсү бар. Сиз кандай баалайсыз? Мен дагы сизге кушулам. Анткени мына биз дагы бир канча демилге көтөрүп өзүбүздүн талаптарыбызды өкмөткө жиберип атабыз. Бирок өкмөт жактан, мына азыркы өкмөт жактан бизге кичине тоскоолдук болуп атат да, биздин иште иш алып барганыбызгачы. Ошондуктан мына мен да ойлойм, мен айтып кетпедимби азыр биздин эң негизги функциябыз бул көзөмөлдөө функциясы. Ошондуктан биз мыйзам жазгандан сырткары да ошол көзөмөлдөөнү жакшы жасашыбыз керек. Кечисиз жагы бар. Сиз кыска эле айткан. Кемчилик болгонун эми тан албайбыз, албетте кемчиликтери болуп атса керек. Бирок мунун себептери бар. Мына азыр коллегалар айтып кетти. Чындыгында аны аткарганда келгенде бул өкмөт аткаруу бийлигинин бир бутагы да. Биз мыйзам чыгаруу бийлигинин бутагыбыз. Негизи мыйзам аткарылып турса, ошондо бир иш көзгө көрүнмөк. Мыйзам чыгып, ал аткарылбай калса, демек ал убакта кандайдыр деңгээлде депутаттардын да күнөөсү болгондой сезилип калат. Балким ошол себеби деп ойлойм мен. Реалдуу себептери дагы бар да. Мисалы, аткаргыла деген нерсени аткарып ийгенде мүмкүнчүлүк болсо аткарылып салышы мүмкүн эле. А балким көп нерсе баягы өзүнүн түпкүлүгүнө байланыштуу, финансылык, экономикалык, балким жалпы саясий кырдаалдагы маселелерге байланыштуу. Бирок мен азыр мына биздин Ысык-Көл аймагынан келген меймандарга микрофон сунгум келип атат. Сиздердин көз карашта парламенттин ишинин активдүүлүгү калк турмушунун оңолуп кетишине таасирин эмнеден көрө аласыздар силер? Ишинди кандай баалайсыздар? Микрофон кимде? Микрофон сиздеби? Сунсаңыз сайын. Бул суроо чындыгында эле ушу депутаттар ушу бөл жергесине келип ушундай талкуу жүрүп атканына биз кубанычтабыз. Чынында бизден Көл өрөөнүнөн депутаттар өтө аз. Ар бир региондо депутаттар көпчүлүгүндө ушу өз региондуна ылайыктап чындыгында мыйзамды деле анан ошол жакта болгон көйгөйлүү маселелерди да көбүрөөк чечип атат. Анан эми биз бул ар бир мына канча депутаттар болуп шайланып атат, ушу депутаттардын кылган ишине элдер кандай баа берип атат? Элдердин арасында көп ар кандай сөздөр бар да. Бирөө айтат мондай деп, бирөө айтат тигиндей деп. Бирок жалпы жөнүнөн депутаттардын ишин мындай баа бергенде бир 3дөн жогорураак 4кө жетпеген деген бир бааны берсек болот да. 5 деген баа жогорку баа да. Ошон үчүн мыйзам жагынан дагы, бөлөк жактарынан дагы, аткаруу жагынан дагы, берилген убадалары тарабынан дагы 3 деген баадан жогору бере албайбыз да. Ана ошо келгенде чындыгында эле ушул көлдү тегерете асфальт жолун куруп бергенге убада кылышкан. Андан тышкары мына экология маселеси, мына туризм боюнча абдан чоң маселе, мына Каракол шаарында Ачистин Саврозен иштебейт, Чолпон Ата шаарында иштебейт, Балыкчы шаарында иштебейт. Даже могу курулуп аткан пансионаттардын көпчүлүгүндө ушу очистный сооружениялары жок. Ошолордун баардыгы мындайча айтканда көлдү булгап атат да. Көл бул бир эле көлдүк эмес, бул Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан керек болсо ушу өтө чоң биздин байлыгыбыз да. Эгер бул экологиясы ушу бойдон тура берсе көлдөн айрылып калышыбыз мүмкүн да. Мен ойлойм ушу депутаттар дагы мындар катуу мыйзамды кабыл алып, анан жанагы айтылган иштерди дагы жасап кетсе болот да. Анан мен кошумча кылып айтып кетейин, ошондо дагы айтылды эле, Каркыраага тиги кеген аркылуу кеткен жол бар эле, ошонун бир 30 километрдей жери калган, жасалбай. Ошону дагы убада кылышкан, СДПКлар көбүнчө эме кылышкан да, ошону обязательно салып беребиз деп. Анан Талтысуу айылында мектеп ушу бир 50 жыл мурда курулган 2 этаж мектеби бар. Ошол да курулбай калган, муну дагы СДПКлар айтты эле да, биз жасап беребиз, ошону эме кылабыз деп. Анан Тогуз Булак айылында дагы. Ошон үчүн ушу азыр рахмат, майдылап жибербей, азыр жол маселеси боюнча биз ушул жерге келип эфир уюштурарыбызды уккан, биздин телефондорубузду билген жергиликтүү тургундардын көпчүлүгү чалды да. Казакстан менен ушул көл аймагын байланыштырган, туристтерди чакыра турган бирден бир ушул жол болот эле. Кеген түп кеген жолу. Эмне үчүн көңүл бөлүнбөй калды деген маселени коюп атат. Эң чоң маселе бул бюджет тартыштыгы болуп атат. Мына былтыркы жылы эле өкмөт
бюджет толтура алган жок, 6 миллиард сом акча жеткен жок. Бул пландар кирет да, бирок акча жетпей калып калып атат да. Негизги себеби ушул. Так пикирлер болсо. Мен Жети Өз районунун тургунумун. Ошо жакта мен көп жылдан бери иштеймин, 50 жылга жакындап калды. Элдин арасында жүргөндө эми менин элдин ой пикирин айтууга акым бар. Бул передача ой ордо болгондон кийин оюбузду айтып калалы. Эми депутаттар кандай иштеп атат дегенде элдин арасында мнение мындай да. 120 депутаттан бир определенный бир аз эле депутат активдүү иштешет. Калгандары кээде келип кээде келбей заседание залда аз эле болуп калган учурларды эле көрүп кала атпайбызбы? Эми шайлоого келгенде баары эле орусча айтканда золотой гор обещать этип кетип атышпайбы? Ал обещать эткен көбүндө эле биз унутуп калдык. Себеби аткарылган жок. Аткарылса кайсы фракциядан кайсы депутаттар артынан иш аткарылып атат биз билет элек да. Мына Жети Өз районунда кумтөр турат э. Кумтөр маселеси башталган баштап эле ушул күнгө чейин эле ызы чуунун үстүнө келатат. Ошол кумтөрдөн майталанып алынган акчаларды бириктирип туруп бул элдин мнениясы, мен жалгыз эмес. Бир чоң бир завод же фабрика салып койсо, мында ошондо рабочий место болмок. Алардан ар бир айыл эле кимиси жакшы жазат, кимиси жолунуп барып мурун сурайт. Ошо алып эле майталанып чүйлөнүп эле анча мынча эле бир натыйжасы жок болуп атат да. Ошо кумтөрдүн акчасын жакшы пайдаланса туура болмок. Экинчиден мынакей Жети Өз районунда бул абрикос маселеси чоң маселе да. Абрикостун эң сонун сорттору ушул жакта өсөт, таштак жерлерде өсөт да. Абрикос мына эки жылдан бери кийиз болуп эле жерди алып атат. Во первых суроо талап жок, эл куурап атат. Картошка бул Ак Сүт Түп районунда и Жети Өз районунда эле, бирок чоң маселе абрикос. Бул бат бышып кеткен продукт экен. Ошол абрикос иштеткен бир завод салып койсо жакшы эле болот эле да. Ошолду глубокий замораживание алып, мына Европанын элдери кыштын кыран чилдесинде холодильникте супермаркеттерге барса бүт свежий тура турат. Эмне үчүн бизге ошого жетпейт? Жалпылай эле кайра иштетүү тармагын белгилей эле. Кайра иштетүү тармагы. Бул бир жагы. Экинчи, мен айыл чарба продукциясын иштетүү тармагын иштегенден кийин айтар элем. Айыл чарба продукциясы вот Ак Жолтан Насиринин сөзүнө мен толук кошулам, иштелбей жатат. Айыл чарбасында мынакей уй маселеси, мен сүт завод иштегенден кийин айтар элем, уй маселеси, эл уйду көбөйтүп бирин эки сүтү сатып эл жамагып атат. Бирок ушул тапта уйду жакшы уйду сатып алайын десе пароль суйлор жок, кайдан аларын билбейт. Бул эми чоң маселе да. Бул мин селхоздукубу, кимдики, мамлекеттикиби? Бул жагы. Экинчи, үчүнчү маселе санитарный состояние боюнча, тазалык боюнча. Кечиресиз, белгилеп кетейин. СДПК боюнча мисалы Чыныбай Турсунбеков менен биз нарында эфирге чыкканда ал кишинин убадасы бар экен, мен ат башыга дейт, асыл тукум букаларды алып келип ушул жерде малдын асылдуулугун арттырам деп. Анан кийин сурасак, биз алып келип атабыз, жаңы баштап жаңы фермаларды түзүп баштадык деди эле. Ошондой нерсени жайылтуу мүмкүнбү деген суроого даярданып турсаңыз. Үчүнчү маселе боруке, Ысык Көлүбүз эми кереметтүү көл да, кереметтүү көл. Бирок ушул тазалык маселеси бул аябай оорчунтуу маселе да. Ушу тазалыкка депутаттар биригип бир жакшы закон чыгарып берсе болот эле. Союз учурунда санэпидемстанция деген бир организация болгон дагы эле бар. Бирок ошолордун полномочиясын почему-то алынып калган. Ар бир райондо, ар бир айылда бул маселени көтөрүш керек. Пресса аркылуу, радио аркылуу же телевидение аркылуу ар бир адамдын мээсине сознаниясын куюш керек болуп атат. Таза жаша, үйүң терегин таза карма, ыпластан мурун оору жугат, так далее дегенчи. Рахмат. Өтө кир болуп кетти көлдүн жээги. Буга бир закон керек. Депутаттар, урматтуу депутаттар, башка сөздөргө дагы орун калтырыңыз. Эжеке, кечирип сурайм. Сизден баштай эле жооп сурап коебуз. Мен азыр эжекебиздин сөзүнө кошулам. Анткени мына мен ошол көлдөгү өнүктүрүү фонд боюнча бир нече жолу маселени көтөргөнмүн. Элдин кайрылуусу боюнча да. Мына кумтор 14% бизге бөлүп берет да, ошо жалпы Кыргызстанга 1% өнүктүрүү фондуна кетет. Анан 13% бюджетке кирип кетет. Ошол 1%дан 1% бул 0,5 миллиард сом да, 0,5 миллиард сом, 543 миллион жыл сайын бөлүнүп берилет да. Анан мына айылдарды биз айылдарга барып атабыз, көрүп атабыз, же жазалган, кыйратылган деле эч нерсе жок болуп атат да, мындай көрүнбөй атат көзгөчү.
Анан мына 3 киши азыр камакта отурат. Ошо өнүктүрүү фондту иштеткен жанакы жетекчиси, анан бухгалтер да өрү кишиси да. Анан бул болсо кичине мындай сабак болуш керек да башкаларгачы. Бирок сабак болбой эле ошол акча дагы эле жейилип атат да. Мен ошентип айта алам. Анткени мына мындай кылалчы. Эжеке конкреттүү суроону берди. Кумтөрдөн түшүп аткан акчаларды конкреттүү нерсеге салалы. Кантип жасаса болот? Ошого баратам да, азырчы. Мен ошондой сунуш бергенмин. Биз жанакындай ошо кумтордун акчасынан айылдарга бөлүп берип атабыз. Жалпы айыл эмес, бүт айылдарга эмес. Биз жанакындай кайрылуу менен эле өнүктүрүү фонду кайрылуу менен эле бөлүп берип атат да. Анан экинчиси мына мен да бир нече жолу ушу кайрылууну айтканмын өкмөт жаккачы. Жалпы давайте жанакындай кредитный бир мекемелерге бөлбөй, ошол мындай жеке кайрылуу менен камсыздабай, бир чоң бирдеме куралы депчи ошол акчага. Маселе чече турган иш болсун. Ооба. Бирок азырынча, азырга дээри мына өкмөттөн жооп жок. Анан мына дагы бир нерсени айтып кетейинби. Сиз азыр айтып кеттиңиз го, ушул балким эмне үчүн ушундай болуп атат, эмне үчүн ушундай акыбал болуп атат, балким каржылоо маселеси барбы депчи, жакшы каржыланбай атат депчи. Мен ошого бир маселем бар да, мына жанакы мен айтып кеткен суу тазалачу тутумдар боюнча маселе да. Бул боюнча жанакы реконструкцияга ыңгайсыз бир условия менен бизге АБР грант бөлүп берген. Бул грант жанакы Сапар Исаков учурунда болгон, иштетилбей калды. Бизге азыр ушул суу тазалоочу тутумдар боюнча бизге кайта түзүшүбүз керек да, биз жаңы иштеп, жаңы неметип, жаңы тутумдар керек бизгечи. Анан мына мындай акча каражат берилип атыптыр азыр. 36,5 миллион бул грант. Грант, АБР-дин гранты да, балыкчы караколдун ошол суу тазалоочу тутумдарга. Анан 23 миллион, миллиондон ашык кредит, анан өкмөт 5 миллион 300 миң сом берип атыптыр. Бул каражат боюнча дагы азыр белгисиз эмне болорунчу. Конкреттүү долбоор билбей атасызбы? Билбей атабыз азыр. Кыскарак. Биз бир тазалык боюнча айтып кеттиңиз эже, өтө маанилүү маселе. Бул дүйнөдө азыр чоң маселе болуп атат. Биз жогорку кеңеште депутат Жанар Акаев экөөбүз эксперттик топ түзгөнбүз. Мыйзам долбоорун иштеп атабыз. Күздө буюрса сайтка чыгарабыз. Бир ай турат. Ошондо сунушуңузду берсеңиз, биз аны эске алабыз сиздин сунушуңузду. Азыр ушул бизде топ иштеп атат. Таза аба деп демир кетүзүп туруп, Кыргызстанда ушул маселелер кандай проблема бар, кантип чечебиз жол боюнча. Бизде сайтка чыгат, күзүндө бир ай турат коомдук талкууда. Ошондо өзүңүздүн сунушуңузду бериңиз, биз ошону эске алып эске алабыз. Жогорудагы жанагы мал кимдикти Кыргызстандын бирден бир өзгөчөлүгү жанагы сүт өндүрүү болуп атпайбы? Азыр ар бир үй бүлө жок дегенде 5 литр сатса дагы оокат кылып атат деген маселеге бүт аймактар байланып калды да. Анан баардыгы эле азыр ошонун бир өнүктүрөлү, өстүрөлү, бир көбүрөөк киреше табалы деген жолун издеп атат. Системалуу түрдө мынакей парламент өкмөттү жана өкмөттүн программасын бекитип аткан башкы орган катарында ушул жааттагы саясатты кандай көрөт кыскача? Саясатты биринчи биз өкмөт ошол малдарды же башканы алып кире албайт. Өкмөт шарт түзүп бериш керек. Жеңил инвестициялык шартты жакшыртып бериш керек. Ошолорду алып келгенге жеңилдик бериш керек. Ошондо кирет да. Мына элем сөз. Биз өнүгүү прогресстин пикири кандай? Айыл чарбасына басым жасаган фракциялардын. Сүт боюнча мына азыр Гүлпаз жана айтып кетти. 5 миллион долларлык атайын проект келген. Сокол областына сүт өндүрүүнү көбөйтүү боюнча мына 1 жылдан бери иштеп атабыз. Ал бул социалдык проект. Эгерде ушул проект иштеп кетсе, анда Кыргызстан боюнча дагы аркасынан 20 миллион доллар АКШ доллары келген проектте булчу. Бул проект негизги максаты ошол сүттүн өндүрүүнүн азыр айткандай багытталган да. Токтойсузбу? Бизде азыр бул жерде депутаттар сүйлөгөндөн кийин бир суроо берүүгө туура келип калып атат да. Бул кишилер айтып атат, биз маселени коюп атабыз, өкмөт чечпей атат деп. Эми өкмөткө шылтап депутаттар жакшылап даярданып келип, өкмөт менен чогуу айтып, муну жасап атабыз деп, могуну жасамай болдук десе элдер кичине ынанат эле да. Анан элдер эми булар отурган элдерден угуп аткан элдерден аны албайт. Депутаттар иштеп атыптыр, өкмөт иштебейт экен деп. Анан өкмөт деле жаныңарда да чогулуп алып сүйлөшүп, муну чечели, тигини чечели деп законду кабыл алып алып туруп, ал жерден чечип бербесеңер, элдер кимге барып кайрылат? Силер бири бириңерге арызданып отурсаңар, өкмөт чечпей атат, биз жасап атабыз деп. Андан көрөкчө чогулуп алып туруп, ошол өкмөт менен бирдикте иштешип чечиле турган маселелерди алдыга коюп туруп, анан иштерди жасаса, бул боле менен бир мындай иштиктүү болот эле деп ойлойм да.
Анан азыр элге келип айтып атасың ғой, мен өкмөт чечпей атат деп. Мен кошуп кетейин. Бул жерде бир гана өкмөт күнөлүү эмес, биз тең бөлүшүбүз керек. Бизде да күнөө бар, өкмөтте да күнөө бар да. Бирдей болуш керек бул. Жок, ошо чечүү жолдорун чогултуп туруп элге айтып берсеңер, элдерде угуп алып бараз болуп кетмек да бүгүн. Мондай кылган атабыз деп. Мага уруксат берсеңиз, эми баягы көлдүн шакекче жолу боюнча суроо болуп калды. Чындыгында эле бул абдан чоң суроо. Мына менин алдымда министрликтин атайын официалдык түрдө жообу бар. Балыкчы Корунду жолу 104 километр жол. Өзүңөр билесиздер, Кыргызстан тарыхында биринчи жолу бюджеттен 6-7 миллиард сом каралып, азында 3,5 миллиард асфальт этилип, бюджеттен акча бөлүндү да. Бул дагы бөлүнүп атканда, чынын айтканда эми ал убакта өкмөттүн башчысы Сариев болчу, бир четин айтканда ал как локомотив катары тура баштаган. Бирок эми кандай бүтүш керек? Мына эмдиги чейин бүтпөй турат. Муну мөнөт 3 жыл болчу. Дагы 3 жылда бүтөбү деген суроо бар да. Мындан ары дагы бул жолду бүтүш үчүн дагы 3,5 миллиард акча каражат болот, керек болот. Андан тышкары мына Корунду Балбай баатырына чейин дайыр кесимдүү жол жасалат. А Балбай баатырынан Каракол жолуна чейин бир Каракол түп кеген жолу, анан Каракол балыкчы жолу болуп, ошентип биз шакекчи жолун бүтүшүбүз керек. Азыркы маселе түп кеген жолунда мына акыркы кесимдиси быйылкы жыл менен бүтөт. Каракол Балбай баатыр жолуна да проект жазылып, акча каражаты каралган. Ал эми Каракол балыкчы жолу тескей тарабы деп коебуз, ал жолуна Корея мамлекети дүйнөлүк банкка акча берип, алар ал акчаны азыр дүйнөлүк банк 1 миллион долларды азыр булар проектин жазганга ашып атат да. Бул келечектеги маалымат үчүн айтып атам. Бирок биз айтып атабыз сунушту. Сиз айткандай туура, сиз туура айтып атасыз. Өкмөттөгү деле адам биздин Кыргызстандын адамы. Биз жогорку кеңештеги депутаттар деле Кыргызстандын адамы. Биз баягы кеңешип кескен бармак ороп айтып болуп бирге иштешибиз керек да. Мына биз сунуш берип атабыз. Менин алдымда азыр мына Ысык Көл областынын ген планын алып келип атам. Мен убакыт тардык кылат албетте. Ушул жерде мына бир маселе да, биз кайсы жол менен сунуштап атабыз. Мына Кумтөөдөн мисалы үчүн жогорку сот чечип берген экологиялык фонддун 7 миллиард сомду чечип берген. Биз сунуш, мына жеке мен сунуштап атам. Өткөндө да айттым. Ушул акчаны биз эмне үчүн жолго жумшабайбыз? Мына проект турат, акча турат. Ушуну жумшаш керек деп биз сунуштарды айтып атабыз. Мына ушундай маселелерди биз чечишибиз керек. Ачысын өз аражелер боюнча мына кечэ эле биз ратификация кылдык. Каракол балыкчы шаарынын ичиндеги саркындуу суулар тазалоочу жайлардын баарына акча каражаты каралды. Бул 28 миллион доллар. Бирок качан бүтөт, көгүз көрүнбөйт деген маселе бар да. Республикалык бюджет өзүңүздөр билесиздер, жылга биз тескерисинче акча жеткизбей 10 миллиондон 15 миллиард сомду биз кабыл алабыз. А бирок ратификация кылыш үчүн ар бир проектин алып көрүш үчүн кеминде бир 3-4 жыл кетет экен. Ошол себептен бул узарып аткан мөөнөт ошол себеп. Дагы суроолор барбы? Койсок болобу? Мындайда Кумтөрдөн түшкөн 500 миллион сом болуп атат да. 500 миллион сомду мен ушу губернатор жаңы келгенде суроо берген. Мына өнүктүрүү фондундагы өнүктүрүү фондусунда мына Жүзүмалиев эжекебиз суроо бергенди мен айткам. Мына детсад салып атабыз, школ салып атабыз. Алардын баардыгы мурда эле жыртык болуп жүргөн, бир 3 жылга чейин мораторий кылып ушул 500 миңге мына туура айтты абрикос деп. Тоң менен Жетөгүздөгү өскөн абрикос бул өтө чоң нерсе да. Тоңдуктар мына мен ошол жакта иштеп кеткем, эгер абрикосту өстүрсө эшек менен болсо дагы ар бир түтүнү миңден абрикос өстүрөт болчу да. Анан ошондой переработка кыла турган заводду тоңго, Жетөгүзгө, түпкө, эки шаарга баардыгына кошуп туруп ошо акчанын баардыгын ошол жака которуп заводдорду салып, анан ошондон түшкөн налог менен калган тиги детсатыңды саласыңбы жана башканы саласыңбы десем, губернатор суроо коюп барып жогорку кеңешке барып бул мыйзам түрүндө мен только соцкультпутка берет экен, муну мыйзам түрүндө чечиш керек экен, 20 эле процентин уруксат берип атат дейт да. Ошон үчүн ушул суроо сиздерге, ушуну мыйзам түрүндө чечип, ушу мына айтып аткан завод фабрикага түшкөн акчадан бир 3 жылга чейин мораторий куруп туруп Көл областы боюнча салып берсеңер, андан аркы жумуш мен ойлойм жүрүп кетет деп. Уруксат берсеңиз мен дайыр жолу маалымат жөнүндө айтып коеюн. Туура 400 миллион менен 500 миллион тегерегиндеги акча жылга түшүп турат. Кумтөр акча бергенден бери ушул акчадан Ысык Көл областынын фондунда 3,5 миллиард сом акча түштү ушун тегерегинде. Мен бир аз жаңылышып калышым мүмкүн, 3,5 миллиард акча түштү. Бирок сиз айткандай чын эле көзгө көрүнүп эмне жасалды? Ушул маселе бар да. Туура социалдык маселелер, көптөгөн маселелер чечилип, Ысык Көл областындагы көптөгөн мектептер курулуп, жолдор маселелер жасалып атат. Калыс түшкөн айтышыбыз керек мунучу. Мунун ошол акча түшкөн акчанын 50% Жетөгүз району Тоң районунан Балык шаарына берилет. Ал кайрага бирок акчаны акча жасай турган принципке өткөрөлү деген маселени коюп атат да. Бул маселени мурдагы иштеген губернатор да коюп кеткен.
бирок ишке ашпай калды. Азыркы иштеп аткан өкмөттүн өкүлү да ушул маселени айтты. Кыска эле айтыңызчы, сиз демилгечи боло аласызбы мына эртең барып, мына ушул маселени койду деп. Биз дайым айтабыз, сунушубузду берип келебиз. Жок, мен жанакы айыл чарба министрлигинин ишине кичине кошулуп кетем да ошол маселегечи. Мына биз Жетөгүз районунун Липинка айылына бардым. Ошол жерде эл нааразы болуп атат. Мисалы мына жанакы экономикалык районирование деген бар да. Ошо элдер менен айыл чарба министрлиги иштеш керек да. Кайсы өсүмдүктөрдү өстүрүп, кайсы өсүмдүктөрдү экспортко жибериш керегин, ошонун баарын талкуулаш керек эл мененчи. Анан ушул маселени ошол биздин жыйында көтөрүп кеттим, бирок министрлигинин өкүлү биз жылда бир жолу ошо кышта барып, эл менен иштейбиз дейт да. Бул эми калып чыгып атат да. Калпоюп чыгып атат. Натыйжасы көрүнбөй атат деген маселе болуп атат да. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз социологиялык иликтөөлөрдүн айрым бир көрсөткүчтөрүнө дагы токтоло кетели. Биз мындай көрсөткүчтө өткөн 2018 жылдын сентябрь айындагы жүргүзүлгөн вариант боюнча буга чейин маалымат бергенбиз. Бул болсо 2019 жылдын биринчи кварталдын жыйынтыгы боюнча. Жарандарга сиз парламенттин иш жыйынтыгы, алар кабылдалган мыйзамдар, токтомдор жана башка чечимдер жөнүндө кабарыңыз барбы деген суроого 65% жок деп таптакыр жок экендигин билдиришкен. 8% маалыматым толук бар деп айткан, 8% билбейм деген жана калган бөлүгү жооп берүүдөн баш тартышкан. Бул сиздер үчүн эмнени билдирет? Бул деген демек ушул биз жогорку кеңештеги болуп аткан иштер элге толук жетпейт деген да. Бизде массалык маалымат каражаттары толук көрсөтпөшү мүмкүн. Ошондо эле элге? Негизги себептердин бири ушул болушу мүмкүн. Экинчиден биздин дагы ошо эл менен жолугуп тыгыз ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзө албаганыбыздын себеби болушу мүмкүн. Эмне иштер болуп атат, кандай болуп атат деп эл менен элге толук элге жеткире албаганыбыз бул депутаттардын да жогорку кеңешине күнөөсү болушу мүмкүн. Бирок мындай болбош керек болчу. Анткени мына соц тармактарда биз ар бир демилгелерибизди соц тармакка чыгарабыз. Анан жогорку кеңештин сайты бар, жанагы пирамидадан ар бир жыйыныбызды көрсөтөт. Ошондуктан мына азыркы сиздин анализиңизге мен кичине мындай бул меники эмес, бул көз карандысы институттардын. Институт ошол институт жасаган анализди мен кичине түшүнбөй атам да. Мен белгилей кетейин, өткөн сентябрь айында алынган жыйынтык боюнча 68-69% болчу, бул жолу 65% болуп атат. 4% жылыш бар деп дагы белгилесек болот бир чети, бирок баары бир көбүрөөк экендиги маселе да. Сиздин пикириңизде? Мындайга мен ишенем, бирок азыр өзүңүздөр билесиздер, мурдагыдай баягы эл көпчүлүгү эле баягы телевизор көрүп анан гезит окубай калды. Азыр ар бир баланын керек болсо бала бакчадан баладан баштап мектеп окушуна баарында чөнтөктөрүндө мобилдик телефон бар. Ошол телефон аркылуу интернеттен көпчүлүк карап атат. Бир эле нерсеси балким ошого биздин көп кызыкпагандыгыбыздан балким болуп аткандыр. Себеби жогорку кеңеште каралып аткан маселе ар бир күндүкү кайсы маселелер каралат, бул сайтта жарыяланат. Эмне токтомдор кабыл алынды, кимдер катышты, кимдер алга демилгечилер болду, ал жарыяланат. Өкмөттүн токтомдорун, өкмөттүн сайтын ар бир министрликтин сайттары бар. Ошондон бир тышкары эле дагы жогорку кеңештин өзүнүн да сайты бар. Ошондуктан бул маалыматтын өзүнүн балким өзүбүздөн дагы кызыгып карабандыктан да деп ойлойм да мен жеке оюм. Сиз кандай кабыл алыйсыз? Маалымат бар экенин сайтта же болбосо тиги интернетте бар экенин элдин баары билет. Бирок депутаттар ушул жер жерлерде ушул алынган өзлөрүнүн жанагы мыйзамдардын аткарылышын жер жерлерде барып түшүндүрүп элдер менен тез тез жолугушуп анан болбой аткан маселелерди ошол аткаруу органдарына жөбөлөктөрүнө коюп маселелеринин мындай бир кеңири талкууланып турса анда элдер баары тең туура түшүнүп же болбосо бул аткарылып атыптыр, бул аткарылбайт экен, бул депутатчылык жакшы иштеп атат же иштебей атат деп. Азыр депутаттардын көпчүлүгүн көрүп атабыз. Азыр көпчүлүгү мына мен билгенимге караганда мына азыр депутаттар ушу Ысык Көл областына 2-3 жолу келди, бөлөк депутатты көрө элек биз да. Балким сиз жолукпай калган үчүн. Жок, эми негизи жок, угуп атабыз да биз эми негизи. Бир нерсе кошуп кетейинби? Мына жакын арада жогорку кеңеште бир эң мына көлгө тиешелүү, экологияга тиешелүү бир демилге чыкты. Бул уран маселеси боюнча демилге. Анан мен бул жерде демилгечи деп мына Бир Бол партиясы же башка партиясы деп айта албайм. Анткени уран маселеси боюнча биз ар бирибиз чыгып, ар бирибиз өз пикирибизди айттык. Ошондуктан мына бул демилге азыр ушул жогорку кеңештин жыйындарына кирет. Биз колдойбуз деп ойлойм баарыбыз.
Анткени мына биз мен Кызылом полго дагы барып келдим. Эл менен дагы жолугушуп келдим. Ал жерде жанак эле абрикос, жанак эле сельскохозяйственный продукция боюнча тоскоолдук болот деп, экологияга тоскоолдук болот, туризмге тоскоолдук болот деп, анан саламаттык сактоо жагынан дагы аябай эле тоскоолдук болот деп көп сөз айтылып кетти. Ошондуктан ушул ойлордун баары, ушул талап сөз пикирлердин баары бүт айтылды да жогорку кеңештечи. Ошентип биз жалпы ушул демилгени ушул улан боюнча тартуу менен кабардарбыз деген маселе болду. Ооба, ооба, ошол демилгени биз колдойбуз. Кездешүүлөр боюнча. Туура чындыгында эле ошондой күнөөлөр болушу мүмкүн, моюнга алышыбыз керек чындыгында. Бирок тилекке каршы бул ушундай шарт үчүн окуп аткан, керек болсо мен өзүмдүн айылымда деле баарын кесишкен шарт болбой калат да. Бирок мен Жети Өгүз районунда эки жумада сөз түрдө бир барып кезигип алып турам. Жекеме бул менин. А бирок көлдүк депутаттар биз жылыга бир жолу ар бир райондун борборлоруна, ар бир айылдарга барып кыдырып, эл менен жолугушуп, элде эмне маселе болуп атат, ошолорду жазып алып, ошонун аркасы менен биз иш жүргүзөбүз жылга. Мына быйыл дагы ошондой аткарылат иштер. Маселенин жагдайына тереңирээк карай турган болсок, сиз парламент депутаттарына же парламенттин өзүнө кайрылып, тигил же бул көйгөй боюнча өзүңүздүн жеке көз карашыңызды билдирүүгө же пикир айтууга жол жобосун билесизби деген суроо салынган экен. Ал жерде 66% жок деп жооп бериптир, 13% ооба деп жооп берген да. Анан ушул эки көрсөткүчтүн жакындыгынын өзү дагы көп маселени козгоп турат. Анткени бардык партиялар бул аймактык, айылдык түйүндөрүн кармашы керек эле деген маселеге келип такалып атат. Анткени шайланып кеткенден кийин борбордук тутум гана калып атат дагы, калк менен канчалык деңгээлде байланыш бар деген суроо азыркыга чейин талаш. Биз буга чейинки талкууларда дагы суроо салдык эле, сиздердин фракция калк менен кызматташуунун кандай моделин туура көрөт бүгүнкү күндө? Иштеп атасыздарбы деген суроо. Биринчиден, ар бир депутаттын 10 коомдук жардамчысы бар. Негизи депутаттар ошо өздөрү шайланып келген жагынан иштейт көбүнчө. Мен ойлойм, бул жерде биздин депутаттар деле ошондой жардамчылар болсо керек. Мен өзүм Ош шаарынан шайланганым. Ош шаарында 4 коомдук жардамчым бар. Алар эл менен жолуп, кандай маселе болсо жеткирип турат бизгечи. Ушул негизи. Анан экинчиден, сөзсүз келечекте бизде партиялар жаңы түптөлүп атат да. Экинчи мына чакырылышта иштеп атабыз. Ар бир региондо партиянын өзүнүн штабы болуш керек келечекте. Сөз элдер ошол жерге барып жолугуп айтып, маселени айта турган штаб түзүш керек. Азырынча ал түзүлө элек, бирок бул партиялардын күнөөсү. Эми бул мен турлуу деп ойлойм. Кандай моделин сунуштайсыздар сиздердин фракция кантип жалпы калк катмарына жакындай тургандын жолун? Негизгисинен баягы шайлоонун алдында ар кимибиз өзүбүз баягы кирген партиянын программасы менен аракет кылат экенбиз. Ошол программасын аткарганга аракет кылабыз. Бирок депутат болуп баргандан кийин биз баягы жалпы элдин кызыкчылыгын ойлошубуз керек. Анан баягы бул фракция, бул партия тигиндебе, биз жалпы аракет кылышыбыз керек да. Ошол себептен мен дагы колдойт элем, ушул партиянын өзүнүн аткарган иштерин көрсөтүш үчүн биз ушул жер жерлердеги партиянын дагы ошол өкүлчүлүктөрү менен тогуз байланышта иштешибиз керек. Бул нерсе ушуга чейин чечилиши керек эле да. Керек деген нерсе качан ишке ашышы зарыл сиздин пикирде? Мисалы мен жеке өзүм айтып берейин. Мына өрүп жөнүндө маселе айтылып кетти. Эмне себептен бул өтпөй атат? Биз ошону биз жергиликтүү мен өзүмдүн партиялаштын ошолор менен аракет кылып атабыз да. Бул эмне себептен? Рынокто өзүңүздөр билесиздер, чет мамлекетке же болбосо кошмо мамлекетке сатыш үчүн деген ал өзүнүн товардык, өзүнүн мындай товардык эме болуш керек, сапаттуу болуш керек. Биз ал сапатка жеткире албай атабыз. Ошондуктан азыр биз мына иштеп атабыз. Ар кандай минералдык заттар менен удобрениялерди берип, аларды даарылап, бир сортту алып келип, анан ошол товардык сапатка жеткизгенден сатып, ошол жерден товар өндүрүүчүдөн сатып алууга чейин жеткизгенге чейин биз үйрөтүшүбүз керек да. Мына ошондо биз жанагы бирде сиздер айтып кеткен өрүк маселеси чечилет. Акжолтой ага, шайлоо башталганда эле айыл айылдын алкагында Баланча партияга иштейт, баланча партиянын мүчөсү деген сөз аябай актуалдуу болуп калат да. Бирок шайлоо бүткөндөн кийин ошонун иш аракеттерде, активдүүлүгүндө, сиздер ушул айыл жеринде козгогон маселелердин чечилишинде ролу барбы, жокпу? Сөзсүз болуш керек эле да бул маселе. Мына бизде эки созукта почти биздин Ысык-Көл районунда депутат жок. Бир депутатты болдук эле, аны губернатор кылып Ошко кетип калды. Анан биздин райондо эки созукта депутат болгон жери жок. Биздин маселелер маселе бүгүн мындай да.
Абдухап Мырза Ош шаарынан, Ош жергесине шайланганы менен Ысык көлдүн маселесин билиши керек. Аксуунун маселесин билиш керек, жетөөгүн маселесин билиш керек. Себеби биз партияга добуш берип атабыз. Партия бүтүндөй программа менен бүт республиканы өнүктүрүп турган. Туура Алмаз иним, туура айтып атасың. Эмен ошондой болуш керек эле. Биз ушул жаңы шайланып келген депутаттарга, келип аткан депутаттарга да ушул мен Бөлөк районунда айтпайын, Ысык Көл районунда көп көйгөйлүү маселелерди биз коюп келе атабыз. Бирок ошол маселелер чындыгында чечилген жери жок. Элдер калп айттырбайт. Көп эле маселелерди коёлу. Анан көп маселелерди коёлу дейбиз. Депутаттарыбыз биздин райондон жок экен. Ойлонобуз, биз баягы жетим баладай болуп эле калып калат экенбиз да. Анан экинчиден, мына биз парламентти мен көбүрөөк карап турам телевизордон. Караганда эле каякта тиги ошко көпүрө салыш керек, аяка жолду салыш керек, тигини салыш керек, муну салыш керек деп жалаң вопростун 80% ошо жакта өтөт. Мен карап көрсөк, Ысык Көл областынан ушуну жасаш керек деген депутаттардын оозунан мына иним жерде депутат болуп мен жетөгүзөм деп атат. Мен уга элекмин. Кесиңиздер угуп атасыздарбы? Угулган жери жок. Бул жерде мисалы үчүн коюп аткан маселе. Бүгүнкү бир маселени айта кетели. Мына биз Корумду Балыкчы жолун салдык. Бүгүнкү элдин азыр ушул эл ушундай чыдап турат. Ошол жолду салып койду, заңгыратып мына Чолпон атага чейин салдык. Бирок аягына чейин бүтүргөн жерибиз жок. Азыр ошол жүрүп аткан жолдо тротуар деген жок. Жаш балдар аркы жолдун аркы өз бир көзүн өтө албайт. Аны бир сопровождать этип чоң кишилер менен өтпөсө өтө албай калышты. Абдан коркунучтуу. Мына ушундай маселелерди биз коюп келе атабыз. Бирок ушул маселелерди мындай чечип, тиги жогорку кеңеште көтөрүп, ушуну жасайыл деген бир кошуп коеюнчу, мен сизге кошуп коеюн. Бардык жердин маселеси чечилип, ушул жерге чечилбейт дегенге мен кошулбайм. Анткени жогорку кеңеш ошол курулуш тармагына бөлүнгөн акчанын жалпы суммасын бекитип берет. Бөлүштү өкмөт чечет аны. Өзү каякка бөлүштү. Ал жогорку кеңеш ага кириши албайт. Бирок көзөмөл иретинде жардам берсең деп. Жок, ушул жерден бир айта турганбыз. Депутаттар айтып атпайбы? Балачы жерге көпүрө салып бер, айтып жерге тигини салып бер деп. Аны сунуш катары айтат. Бирок ал өкмөт өзүнүн милдети, өкмөттүн укугу. Депутат өкмөткө ушул жерге келип милдеттенир ал. Биз бюджет карап атканда курулуш тармагына 5 миллиард болсо бөлүп беребиз, өкмөт өзү чечет. Анан экинчи маселе, бул жол маселеси, суу маселеси бардык региондо бар. Бир дагы региондо толук чечиле элек. Ошон үчүн мен ойлойм да бул Ысык Көл районунун өзүнчө калып кетти дегенге кошулбайм. Туура проблема бар, бирок бардык жерде бар. Таласта, Нарында, Жалабатта, Ошто, Баткенде. Эми бөлүнгөндүк эмес албетте, бирок Ысык Көл районунда Турусбек Бактык деген биздин депутатыбыз бар. Азыр кызмат кылат, бирок командировкага кеткенге байланыштуу ал бүгүн келе албай калды, бирок депутат бар. Экинчиден мен өзүм жеке өзүм айтсам, мына жана сиз айтып атпайсыз, байланыш жок депчи. Жеке мен өзүм Жетөгүз районунун акими, айыл өкмөттөрүн баштап, депутаттардын айылдык кеңеш төрагалары болуп баарыбыз Бишкекке барып, ошол жердеги биринчи вице премьер министр менен туруп алып, ар бир айыл өкмөттөр менен ар бир маселелерди чыгарып, ушундай кездешүүлөрдү өткөрүп, ушул райондо ушул маселени кандай чечебиз, эмне маселелер бар деп мен ушундай практика жүзүндө мен иштерди жасап атам. Мына туура сөздөр айтылды. Биз жогорку кеңеште 120 эле депутатпыз. Анан кээ бир райондордун бизде жогорку кеңеште депутаттары жок да. Анан алардын маселеси анда кандай чечилет? Ошондуктан бир эле районду карап отуруп алышыбыз, отурсак болбойт да. Ошондуктан мына мен айтып кетерим, бизде жогорку кеңеште аялдардын форуму бар. Бүгүн дагы мына Чолпон ата шаарында биз жыйын өткөрдүк да. Биз ушул аялдар чогулуп алып, бүт республиканы кыдырып жүрөбүз. Элдердин көйгөйүн угуп. Анан сөзсүз мына коомдук кабылдамалар ушул шайлоонун алдында эле ачылбаш керек да. Коомдук кабылдамалар мына на постоянной основе болуш керек да, дайыма болуш керек. Ошо жерге эл келиш керек, ошо жерде эл өзүнүн сөзүн айтыш керек. Анан биздин өкүлдөрүбүз ошо жерде отуруш керек. Бизге жеткизипчи ошо маселелерди. Ошондуктан мына жалпы бүт биздин республикабызга иштешибиз керек да. Биз анткени жогорку кеңешпиз биз. 10 жылдагы шайлоодон кийинки мезгилде айрым партиялар ачкан, бирок өтө чыгымы көп экен деп 2 айдан кийин баардыгы жаап салгандыгын билебиз да. Анан бул жагынан дагы ойлоно турган маселелер көп. Сурооңуздар барбы дагы? Келиңиз. Урматтуу депутаттар, бир ушул маселени айта кетейин. 17 жылы көлдүн баардык депутаттары Кара Кол шаарынын драм театрда толук эл менен кезиккенде рекультивация боюнча Кумтөр көлгө 50 миллион доллар берет. Ошону 40 кыл колдонуп атат, 10 миллион доллар ашып калды. Ошону биз Кыргызстанда Ысык Көл областында бир дагы оорукана курулган жок. Ушул 10 миллион долларды көл областтык оорукана курганга деп
депутаттар бардыгы айтканда бардыгыңыздар мына сиздер тиги өнүгү прогресстин представители турасыз, бардыгы туруп кол чапканда элдер туруп-туруп кол чабышкан. Ошону судьбасы эмне болду? Өзүңүздөр билесиздер, эми баягы бул негизги маселе бул туруксуздуктан болуп атат да. Ошон ичинен мына өкмөт дагы бир жыл иштеп анан кетип калганда эле башка маселе, кийинки өкмөт аны улап кеткен маселелер болуп калат да. Туура айтып атасыз, чындыгында ошондой болгон. Мурдагы Сапар Исаковдун өкмөтүндө ошо кумтөр жана жогоруда мен айтып кеткен акчадан 50 миллион долларды бөлүнүп, ошол доллардын ичинен биз сунуштарды бергенбиз. Очистное сооружение курганга, анан областтагы ошол 10 миллион долларга областтагы больницаны курганга деп бергенбиз. Андан тышкары 10 миллион доллар онкологиялык борборго курулмак, ошонун 7 миллиондо которулуп ал бүттү. Бирок азыр ал ошо түзүлгөн келишимди кийинки өкмөт жокко чыгарып, өзүңөр билесиздер аны жокко чыгарылган. Азыркы өткөн 31 майга чейин кол коюш керек болчу, узартылып ушул айдын аягына чейин деп узартылган. Эгер ошол узартылып калса, анда биз жана сиз айтып аткан сунуштарды бере атабыз. Ошонун ичинде мына Ысык Көл областындагы тиешелүү жана жол тазалоочу жайлар, анан жана сиз айтып аткан областтык больница бар ичинде. Рахмат. Дагы суроолор болсо келиңиз. Өйдө туруп алсаңыз. Биздин өлкөдө айыл чарба тармагыбыз жакшы өнүгүп келатат бүгүнкү күндө. Мына бул жакшы өнүккөндүн кесепети мына картошка маселеси, былтыр сатуу маселеси көтөрүлдү, абрикостун маселеси көтөрүлдү, алманын маселеси көтөрүлдү. То есть баарлык тараптын, ар тараптын баарында деген каяка сатабыз деген маселе көтөрүлүп атат. Ошол эки бүгүнкү күндө бул аябай чоң маселе болуп баратат. Мына азыр жаңы Кытайдынга жол ачылып атат базарына. Эми бирок деген ушул базарга, базарларга, сырткы базарларга жолду көбүрөөк ачып, жалгыз эле Россия, Казакстанды карабай, жаңы жолдорду ачканга ушул аракет кылсак жакшы болот эле. А сиз сапаттык көрсөткүчүн кандай баалайсыз? Ошол эл аралык талаптарга, стандарттарга канчалык деңгээлде жооп бере турган продукцияларга өтүп атабыз бүгүн? Сапаттык жок боюнча биздики азыр орто сапатта, эл аралык сапатка жетиш биздики деген жакын эле жерде турат. Элгек ичине окуу жүргүзүш керек, билимди жеткириш керек, ошондо биздики деген эл аралык сапатка жеткени жакын эле жерде турабыз. Анан дагы бир маселе, ушул эки деген баягы айыл чарбасы өнүктүргөндө могу жайыттын жерлерди трансформация маселени биз деген көтөрүп келатабыз, көтөрүп келатабыз. Уруксаат бергенге багбанчылыкка асфальт эткенге ушул эки маселе такыр чечилбей келатат. Рахмат. Биринчиден баягы картошка сатуу боюнча биз өкмөткө тапшырма бердик. Өзбекстан менен эки тараптуу келишим түзүү. Анткени Өзбекстан Евразияска мүчө эмес, бирок Россия менен кылып атат да, биз кошуна болуп кыла албай атабыз. Өкмөт комиссиясы иштеп атат бул боюнча. Экинчи маселе сиз айткан боюнча Милан Бакиров менен Абылкайыр байке да азыр айтып берсе керек, мыйзам даярдап атат ушул боюнча. Сиз айткан экинчи маселе боюнча. Мен убактыбыз бүтүп баратат. Блиц опрос иретиндеги ыкмага салып сиздерден кыска кыска жоопторду алып алайын. Себеби убадалардын катарында алынган маселелер. КСДП фракциясы Ысык Көл облусунда тийиштүү маселелердин катарында биз өзгөчө көңүл бура турган төмөнкү иштер болот деп айтыптырса дагы, Жетөөгүз райондагы Кара Булуң айылына канал курабыз дептирсиздер, Тоңдун Ак Өлөң айылына канал курабыз дептирсиздер жана Чолпон Ата шаарындагы муктаждык иретиндеги суугат суусу менен камсыздоо маселесин чечебиз дептирсиздер. Бул боюнча эми өкмөткө тапшырма берилген, эгер бюджетте мүмкүнчүлүк болсо дагы бир жыл бар, аракет болотго буюрса. Азырынча билбейбиз. Азырынча менде маалымат жок. Республика Атажурт фракциясы бардык мугалимдерди биз жеңилдетилген ипотекалык кредиттин шартында үй менен мөөнөтүбүз бүткөнчө камсыз кылабыз деген экенсиздер. Биз мына ипотекалык бизде ГИК иштеди, иштеп атат азыр. Анан биздин мен мисалы өзүм жеке, анан дагы биздин партиялашыбыз ошол комиссияга кирет. Биз өзүбүздүн талаптарыбыздын, өзүбүздүн сунуштарыбызды ошол жерге бергенбиз. Жанакы ипотеканын процентовкасын 6% дээрээ түшүргүлө депчи. Анан бул протоколго кирген. Анан бул боюнча кичине бир тоскоолдук болгону мугалимдер, жанакы врачтардын айлык маянасы азыраак болуп атат. Ошондуктан ошол ипотекага кичине жетпей атышат да. Анан бул боюнча азыр кайта каралып атат. Биз дагы өз пикирибизди, өз сунуштарыбызды жибердик.
кечи. Анан каралыватат азыр. Мына биз эмки жумада дагы жолугушабыз бул боюнча. Анткени мен соцтармактын мүчөсүмүн, мага жеке врачтар, мугалимдер өзгөчө кайрылышат. Рахмат. Кыска эле 61 өндүрүш 5 жылдын ичинде тургузулат деп турду. Ысык көлдө канчоо бар? Ысык көл деп биз баягы бөлүп айткан жокпуз, бирок азыр ошондой 34 өндүрүш. 61 республика боюнча болсо ысык көлдө канчасы ошонун тургузулду? Эми аны ачыкайын, жанагы биз МТС-тердин бары ошол өндүрүш иштегендердин баарына келет. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Оордо саясий талкуулар программасы менен ысык көл аймагынан түз эфирге чыктык. Азыр биз Боз Тери айылындагы Дордой Номад комплексинде сиздер менен түз эфирде жолугушканыбызды дагы бир жолу белгилегибиз келет. Жана бүгүнкү программабызга мынакей КСДП фракциясынан, Республика Ата Журт жана Өнүгүү Прогресс фракциясынан, ошондой эле жергиликтүү элдин атынан Ак Жолтой ага өзүңүз катышып бергенсиз, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Калган фракциялардын атынан келе турган меймандардын баардыгы эфир башталарга 1 саат калганга чейин биз макулбуз, барабыз деген убадасында турушкан. Эфир башталганга 1 саат калганда биз бара албай калдык деген гана бир жооп менен баш тартып коюшту. Мунун себебин эртеңкисин жана келечегин өзүңүздөр чечесиздер деп ойлойбуз. Жана биз бул программанын алкагында эч кимди жамандап же бирөөгө доомат коюп күнөө койгубуз келген жок. Болгону халк менен жолугушуу иретинде парламенттин ишмердиги канчалык элге жакын жана канчалык натыйжалуу болуп атат, убадалар канчалык реалдуу болгон жана мындан кийинки убадалар кандай өңүттө болуш керек деген суроолорго жооп алганга аракет кылдык. Азын улак сиздерге багыт бердик деп ойлойбуз. Саламат туруңуздар, эсенчиликте жолугалы.